Кыргызстанда ар бир адамга мындай мыйзам чегинде мындай бир мамлекетке ишенип жашаш керек да, туурабы? Ушундай ишенишинен биз уже ишенип жок биздечи. Ошого кайрылып атабыз биз. Ушу азыр бийлик башындагыларга эми ар бир эле ишти президентке же премьер-министрге ар кимге кайрылып берген бул ички иштер өзү ушу ишти алып барыш керек да, туурабы? Эми ички иштер министри бар. Ушулар эмне иш кылып атат дейм да, булар айлык алгандан кийин бул иштерди караш керекпи же биз же болбосо биз самосуд кылып биз аларга жаза беришибиз керекпи? Мен азыр бирөөнү жөн эле шапалак менен бир урайынчы, түшүнбү? Эртесин келип мени камап коет. Биз бүт далилдерди айтып берип атабыз. Мына мындай болгон видео тасма бар. Маркум акем ушу көзү тирүүндө айткан сөздөрү бар. Бүт ушуга уюштуруучу топтун мүчөлөрүн айтып берип атат. Аудио запись бар, видео запись бар. Ушулар турса дагы эч кандай иш жүрбөйт. Ошого нааразы болуп ушу кайрылып атабыз ушу мамлекет башчыларына. 4 баланын атасы, мына биздин эң улуубуз ошо акем болчу. Бишкек алып баргабыз, Бишкекте операция болгон, баш сөөгү сынган. Булар уюштуруучу топ арматура менен турба колунда болгон экен, таяк дубинкалар болгон. Булар сатып алган турба даже ошо строй материалдын негизи айтылат. Булар 7 октябрь күнү саат 10:00 келип арматураны кестирип алган арматурасынын акчасы төлөнө элек экен ал. Факт бар. Факт бар. Бүт күөлөр бар. Азырга чейин күөлөрдү биз коргоп жүрөбүз. Же бир күөлөргө эч кандай күөлөргө кысымдар болуп атат. Аксыда күө беребиз деген ошончо адам бар. Бул адамдар камалсын дейт. Биз чыгып күөлүктү биз бүт көрсөтмө беребиз деп шол. Биз биринчи аксы жер кезинде бул кылмыш боюнча жеңил бир эмне түрүндө иш козголгондуктур да, хулиганствобу бир бейбашчылык менен козголгон да ишчи башында. Болбосо бул арматура менен башынын 4-5 жеринен 15-20 сантиметрден башы айрылып кеткен да. Ушу маңдайындагы баш сөөгү сынып, ичине кан уюп, ошонун кесепетинен каза болду операциядан кийинчи. Бүт далил бар. Видео бар, аудио бар, дрон менен тартылган видеолор бар. Ушуларга карабастан иштин ийисин суутуп алат. Менин жолдошум эч кандай эч кайсы партияга тиешеси жок эле. Өзү эч качан мындай андайларга аралашпаган да. Өзү жеке ишкер болгондуктан андай партияларга деле мындай аралашпайт эле. Жолдошум ошол аким баягы ошол жердик каравандык немелерди, ишкерлерден эле дружинник болуп туруп бергиле деген үчүн эле барган да. Баягы шаарды талкалап кетишет, башкалар келип деп же даже ошол күнү РОУ'дун начальниги дагы чалышкан башка ишкерлерге. Ушинтип дружинник болуп сактап бергиле шаарды РОУ'дун талкалап кетебиз деп атат ошо Крупска электер депчи, ошо жылдыздын уюштурган тобучу. Ооба, ыктыярчы болуп келип бергиле деген ошон үчүн эле барган да. Булар аерге мушташайлы деп же урушайлы деп барбаган да, андай ою жок болгон буларды. Колдорунда эч нерсе жок болгон. Жөн эле жакшы ойдо барган да булар. Барганда булар даяр болгон, бардыгынчы бир күн мурда даярданышкан буларчы. Аудио записьтери бар, мына уланды, аны, буну деп ар биринин атын айтып, ушуларды чабасыңар деп ошо жерде айтышкан. Жөн эле барган жеринен эле ушинтип чабып ушундай болуп кетип атат да. Анан мен нааразы болгонум себеби мына жылдыз УУ'дун астында эле жүрдү да. Эмне кыла аласың депчи. Баласы деле милиция кызматкери, ага деле ушинтип эч тийишпеди, бир Кутман деген деле кармашты, калганы жөн эле жүрүшөт. Немедечи? Боштондукта. Анан биринчи маалымат чыгарганда күйөөмүн сүрөттөрү менен ошо кан болуп жаткан жерден сүрөттөрү менен интернетке чыгарып ишкен, бул Каныбек деген оң колу аны андай мындай деп ушинтип чыгарып коюшканда жалган маалымат кылыпчы. Ал Каныбекти даже тааныбайт дагы да күйөөмчү. Просто ушу жалган маалымат менен как бийлик мурдагы бийликтин адамы катары чыгарып койгон да жалган маалымат боюнчачы. А так мен күйөөм мурда бийликте деле иштебеген, эч кандай государственный иштерде деле иштебеген, жеке ишкер болуп эле жүргөн да. Өзү машина алып сатат эле, кафе ачып, ушундай өзүнүн эле иштери, жеке иштери менен эле жүрөт эле. Аны колдоп, буну колдоп деле чыкпаган да. Мен биринчиден мына Ташиевке кайрылат элем, Жапаровго кайрылат элем да. Ушул азыркы күндө ушундай немелерди териштирип, ар бир жабылган иштер, делолорду башынан аштырып ушинтип жүрөт Ташиевчи. Ошентип суранат элем ошону, ушу биздин ишти дагы карап берсе, жөнөкөй эле мындай элдеп чыккан элдер өлүп кетти да, калганы жүрүшөт жөн элечи.
Ал мындай айтып кетет элин Ташиевке. Азыр ошо жылдыз деген, азыр Ташиевдин немесин жаун алып жүрөт да. Мен Ташиев мени тааныйт, мен үйүмдө мейман кылгам, мен мекенчилге чуркагам деп ушинтип азыр сүйлөп, мен эч ким эч нерсе кыла албайт деп Ташиевке таянып жүрөт да азырчы. Ачык эле айтыпчы. Ошону кайрылып кетет эле, мен аны жакшылап ушул ишти акырына чейин закон ченемде бардын жооп беришин өтүнөт элем да. Закон ченемде бардын карап беришинечи. Мен Уландын апасы болом. Мен өкмөткө, кыргыз элиме кайрыламын. Төрт баласы менен аялы калды. Эч кандай күнөөсүз баламды ушу Жылдыз, Кутман, Улан. Ушулар бошондукта ушулардын канчалык прокурорго, адвокатка жалынсак да камага койду, жүрүшөт. Менин балам ушу жубайы төрт баласы менен калып калды. Мен элге кайрылат экем, элим. Ушкараандын элдери чыккыла, айткыла, жооп бергиле. Бейгүнө балам өтүп кетти. Башка айта албайм. Тергөөчү иш барып атат, сотко чейинки иш барып атат деп атат, бирок жыйынтык жок. Биз өзүбүз бир опер болбосок, бир тергөөчү болбосок, биз барып колубуздан келишинче аларга тиешелүү ишти биз кылдык. Ага тиешелүү иш эле бул, күч органынын иши эле, милиция кызматкерлеринин иши болчу да, ошолор барып маалымат жыйнаса, аксада ошончо маалымат бар. Бирөө биз менен барбайт. Биз менен баргыла, айткыла, силер барсаңар, алар коркпой чыгат эле. Айтып атат, бизге звонок кылат, үйүң өрттөп кетем деп. Эгер ошондой коркунулар болсо, адамдар коркутуп атса, ким маалымат берет? Алар машина менен күндө барат экен, күндө эстетип келет экен, мындай кыл. Айтпагыла. Ошонун кысымынан көбү бизге мындай дагы мындан көп маалыматтар бар эле. Бирок эгер мыйзам чегинде жазасын берсе, бир факт жетет болчу. Биз аларга канча фактты бердик, сүрөттөрдү, видеолорду бардыгын бердик. Эгер мыйзам иштегенде мынча маалымат, мынча факт керек эмес болчу, бир убийство жетет болчу. Мейли ал жетпеди, Алтынбек, ошо айтып аткан Алтынбек аке, ошо жазып берди, мен ошо окуяда болгом, мен дружинник болуп чыккам, менин арзым бар, мен муну көргөм, анда деле иш болбой. Значит, берде бир сүйлөшүүлөр бар. Берде бир ошо уларды колдогон бир күч орган бар. Целый УВД эште кылып жатыр. Убийство бар, сүрөт, бүт нерсе бар, целый УВД, Жалал абад облусунун УВД эште кылып жатыр. Анан прокуратура кайрылдык.